Алмаз Садык Узанбек Дүйшаловичте. Кийинки сөз Кокулов Эрулан Калчаровичте. Саламатсыздарбы? Алмаз Ахмаджанович, саламатсызбы? Мен айтайын деген сөзім бұл азыркы мектептерде отқан нерселер боюнча көп видеолар тарап атат. Бұл бир эле мектепте отқан жок, акыркы маалда да проблема болуп калды. Бұл мугалимдер менен окуучулардын ортосунда болгон чыр. Негизинен бир тарапты, негизинен албетте окуучуларды ур токмокко алган болбойт, бирок бир тарапты алгым келбейт, эки тарапты карагым келет бул суроого. Ошол себептен менде мындай ой бар да, мен карап көрсөм мындай бир инструмент жок экен да, мисалы мугалимди деле коргогончу. Негизинен эле мугалим менен окуучунун ортосунда болгон чырды түзөй турган мындай бир инструмент жок экен биздечи. Эгер ушундай мен образованияга жана биздеги соцкомитетке дагы мен ушундай бир сунуш түшүрөт элем. Ушул нерсени регулировать эте турган бир инструмент ойлоп тапсак жакшы болмок да, анткени бул кайталана берет турган нерсе. Тилекке каршы бул абдан жаман көрүнүш. Мектептерде ушул мугалимдер менен окуучулардын ортосунда откан ызы-чууларда чырлар. Албетте бир тарапты алгым келбейт, бирок эгер ушундай бир инструмент ойлоп табууну чечсек биз, ушул нерсени оңдоп түзөп кетүүгө азыркы маалда мен өзүм да жардам берүүгө макулмун да. Рахмат. Рахмат. Кийинки сөз Өмүрзаков Сүйүнбек Абдулдаевичте. Рахмат, Улам Бердибаевич, саламатсыздарбы? Урматтуу Алмазбек Ахунжанович, бүгүнкү күндө коомдук саясий абалга терс таасирин тийгизе турган социалдык, турмуштук бир байланышкан көйгөйлүү маселелер бар да. Бул бир канча жолу сиздерге биз айтканбыз, мына коммерциялык эмес кооперативдик үй куруучу мына мекемелер боюнча. Мына бүгүнкү күндө бул бир эле Ош шаары, Бишкек шаары эмес, бир канча башка шаарларда да, кичинекей шаарларда дагы элдер өмүр бою акча топтоп, үй алабыз деп ошол ишканага ишенип акча төлөшкөн. Бүгүнкү күндө акча дагы жок, үй да жок, ызы-чуу болуп атат да. Кыскача айтканда, ушул кооперативдик ишканаларга жакшы көңүл буруп койсоңуздар. Ички иштер министрлиги, укук коргоо органдары абдан жакшы иштеп атышат, алар аныктап атышат, арыз алып атат, камап атат. Бирок сиздер тараптан да, өкмөт тараптан дагы ушул мекемелерге жакшынакай көңүл бурбаса, бул бир чоң ызы-чууну алып келет. Мына канча ыйлаган биз жабыртаткан адамдарды биз көрүп жатабыз, бизге кайрылып атат, мына комитетке келип жатат. Акча бергенбиз, 3 жыл, 5 жыл болду, үй да жок, акча да жок дейт. Куйругун байлаган боюнча качып кеткендер бар, жок аларчы. Эми ар бир элдин көйгөйлүү маселесин өзүбүз аркылуу биз кабыл алышыбыз керек. Ошого жакшы көңүл буруп койсоңуздар. Экинчиси дагы эле ушул үй курулушка байланыштуу акыркы жылдары мына Ош шаары, Бишкек шаары, бул Бишкек шаары биздин борборубуз, Ош шаары экинчи борбор Кыргызстандын. Мына мыйзамсыз абдан үйлөр курулуп жатат да. Өзүңүздөр абдан жакшы билесиздер. Союз мезгилинде мына коммуналдык чарбалар эсептелип чыкканда Ош шаарында 60 000 адамга, ошол эле газопровод, ошол эле канализация, суу түтүктөрү, электр энергия, азыркы күндө караңыздар, канча үйлөр салынып атат. Эртең бул нагрузка, бул жүк көтөрө албайт аларчы. Мына канча жерде жарылып атат турбаларчы. Ошого абдан бул мына жогорку кеңештин комиссия түзүлдү. Жарандык коомдон түзүш керек. Мына Госстрой берип атканда караш керек да, каяка үй салып атат, кандай салып атат, көтөрө алабы ошол эме газопроводдор, аларды, канализациялар, суу түтүктөр, электр энергия. Ушуну жакшыраак Алмаз Ахунжанович көзгө өзүңүздөр алып туруп бир көзөмөлдөп өтсөк, бул чоң бир 3-4-5 жылда чоң көйгөйлүү маселе жаратат ушуларчы. Мына жарылып атат, кайсы жерде карабайлы казып атышат, тешип атышат, кайра жамап атат, кайра экинчи жерден жарылып атат. Себеп көтөрө албайт аларчы. Ал каралган эмес да. Союз мезгилинде бар да турба түтүктөр, бул коммуналдык чарбалар эсептелген андачы. Ушуга жакшыраак көңүл бурсаңыз, анан мына бул абдан жакшы өкмөттө иш жүрүп атат. Мына чек ара. Рахмат. Кийинки сөз